Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 8 апрель 2023 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар. Көпчүлүк бир туугандар катталбай көрөт. Жок дегенде катталып көрсөңүздөр, ошондо өз убагында курс валюталар менен кабардар болуп турасыздар. Анда кеттик, туугандар. Центр: доллар 87,80, евро 96 сом, рубль 1,07. Интер: доллар 87,80, евро 96, рубль 1,07, фунт 105 сом. Финанс Кредит Банк: рубль 1,05, казак теңгеси 0,13 тыйын, евро 95 сом 20 тыйын, доллар 87,42. Саат 9-дан 56 мүнөт өттү, 8, 4-ай, 2023 жыл. КС: доллар 87,80, евро 96 сом, рубль 1,06, юань 11 сом 20 тыйын, дирхам 22 сом, фунт 106 сом, лира 4 сом. Айыл Банк: доллар 87,40, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 1,065. Айыл Банк бүгүн күнгө ишенбей иштеп жатат. Банк: доллар 87,42, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 1,060, казак теңгеси 0,13 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди комменттерге калтырып кетиңиздер. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын.